Саламатсыздар ва урматтуу адабият сүйүүчүлөр. Жазуучу жана журналист Мамат Сабыровдун кусалык чыгармасын обого алып чыгабыз. Кечке жуук Оштогу теледе гезитте иштеген журналист кесиптештерим менен ак бууранын боюндагы чайханада отурганбыз. Мен далымды салып отургандыктан аларды бир топко чейин көрбөптүрмүн. Анан бирдемке болуп артымды карай салсам эле көзүмө шак этип тааныш өңдөр өрүндү. Алар тээ арада эң четки сөрүдө отурушкан экен. Мен чай ичип жаткан пиаламды коюп, аларды кызга карап калдым. Бул үчөө менин жердештерим эле. Үчөө тең бир кезде экинчи аял алып Ошко кетип калышкан. Эң биринчи болуп Сагындык ака кетти. Ал эми Кумарбек ака менен Колкобай аканын кеткенин мен көргөн жокмун. Ал учурда мен Фрунзеде университетте окуп калгам. Мени таң калдырганы үчөөнүн башы биригип бир жерге чогулуп калганы болду. Жердештеримдин демейдеги жолугушуусу дейин десем, Ошто булардан башка деле иштеп, окуп, убактылуу жашап жүргөн ноокаттыктар толтура. Анан ондогон, балким жүздөгөн ноокаттыктардын ичинен дал ушул үчөө биригип калганы кандай? Кокусунан жолугушуп калгандыр дейин десем, көнүмүш сыяктуу отурушат. Кудум күнүгө ушул жерде ушул сөрүдө отуруп чай ичкен алар үчүн салт болуп калгандай. Достордун, тең түштөрдүн жолугушуусу дегенге үчөөнүн жаш курагы үч башка. Булардын эң улуусу Кумарбек ака, менин атам теңдүү, ортончусу Сагындык ака да элүүлөргө таяп калды. Ал эми Колкобай агай 40-тарда мектептерде бизге алгебра менен геометриядан сабак берчү. Демек бир версия калат. Тагдырлаштык. Алардын жашы бир топко барып, айрымдары түгүл небере көрүп калганда үй бүлөсүн таштап, экинчи аялга кетип калганын туугандары да, айылдаштары да туура көрүшкөн эмес, жемелеп, жектеп эле жатышчу. Ошондон улам бара-бара айыл менен алакалары үзүлүп, жакшылык жамандыкка дагы көп барбай калышкан. Шаардык эл аты болбосо, Ошто деле негизинен бирдей көз караштагы ноокаттыктар жашашат да. Алар деле бул үчөөнү сыртын салып, салкын мамиле кылып коюшса керек. Анан үчөө айылдары кеткенде айылды балдарын сагынганда сырт төгүшүп муңдашыш үчүн кеткен күйөөлөрдүн тагырагы үйдөн безген күйөөлөрдүн бейформал клубу сыяктуу бирдеңкелерди түзүп чайханадагы ушул жолугушууну салт кылып алышкан окшойт деп ойлоп койдум өзүмчө. Сөздөрдүн укпасам да тагдырдын татаалдыгы эки аял алуунун түйшүгү менен азабы улуу балдары менен мамилелеринин машакаты тууралуу сүйлөшүп бири бирин сууротуп аткандай сезилди мага. Сагындык ака менен Тамек сарайда чогуу иштешип калдым. Биз досум Баян экөөбүз тамекке ийилсек, ал бузулган рамкаларды оңдоп эртең менен куру калышчу. Жеткен такмаза сөзмөр киши эле, ошон үчүн айылдагылар аны Сагындык сагызган деп коюшчу. Күнүгө түшчөндө тизимди бүткөн тамекичилер жиптерин желкесине көтөрүп алышып биздин рамкага алып келишет. Ошолордун арасында жашы 30-дардагы Анапия аттуу күйөөсү жок келин дагы келчү. Ал жиптерин жерге таштап атканда Сагындык ака көзүн албай карап турат да анан кетер замат минтип койчу. А балдар, мунун күн тийген жери шунчалык аппак, күн тийбеген жери кандай болду экен а? Биз анын айткандарын элестетип жыргап күлүп калабыз. 16-17-лердеги боз балдар элек да. Бир көчөдө жашагандыктан кээде айылга барып калсам Сагындык аканын аялы сөзсүз алдыман оропара чыгат. Же келгенимде бирөөлөрдөн укса атайы үйгө издеп келип калат. Ой бала, акеңизди көрдүңүзбү? Жок жеңе, мен Бишкектемин да. Ошко анда санда эле бир келбесем. Көрсөңүз айтыңчы, балдары атам качан келет деп куурап калышты. Пул бербесем мейли, келип ушуларга көрүнүп-көрүнүп турсунчу. Сагындык акени жакын арада көрбөсүмдү билсем да, ар сапар Непада жолугуп калсам, жеңемдин Дубай саламын айтууга убада берем. Алар да мени көрүштү. Үчөө тең карап калышты. Баары менден улуу кишилер болгондуктан ордуман турдум да барып учураштым. Командировкагабы? Деди Кумарбек ака. Ооба,
Ош мамлекеттик университетинде да бир семинар болуп, ошого келдим эле. Калыков молодец деди Кулкубай агай. Мектепте окуп жүргөндө эле сочиненияларды катара жазат эле. Айыл жака ям өтөсүңбү? Деди Сагындык ака. Көрөмгө убакыт болуп калса. Дөңдөгү чоңөрүк дагы эле барбы? Деди Кулкубай агай отургандарга кайрылып. Турдалинин үйүн жандагы жалгыз өрүкпү? Тактап сурады Сагындык ака. Болсо керек, 5-6 жыл мурда бар эле. Тамеки чаап атканда жечилик да. Бышыра койбой көрөм алынды эле түгөтүп таштачылык. Үчөө тең унчукпай ойго чөмүлүп калышты. Алардын бул тунжуроосунда кандайдыр бир сагыныч, кусалык сезилип турду. Ошол замат айылга болгон сагынуу мага да өткөндөй болду. Кулкубай агай айткан жалгыз түпөрүктү мен дагы көрбөгөнүмө бир топ жыл болуптур. Азыр эле автобуска отуруп, ноокатты көздөй сызып ийгим келип кетти. Алар менен коштошуп, өзүм отурган сөйрөгө кайра келсем, шириктештерим турууга камданып калышкан экен. Кандай деп чечтиң деди Макен ака. Биз неге кеттикпи? Жок, рахмат ака, ноокатка барыш керек болуп калды. Автобуска салып коесузбу? Салбай анан, чогуу эле барып узатып коебуз сени. Сиздер журналист жана жазуучу Мамат Сабыровдун Кусалык аттуу аңгемесин уктуңуздар. Окуган Кипариса Сурахманова.